Бакытты тилеп дуба кылган, байга эмес, жакырга кол сунган. Бир күнү жаназаң окуй турган аалымдын атына тийбегин. Аллага жакындыр ар бири, башкага көңүлдө жок кири. Айтпасам болбойт го акыры, аалымдын атына тийбегин. Намыны булгадың, болбодум, ууланган этиңи тойбодум. Бир жолу кечир деп койбодум, аалымдын атына тийбегин. Сенин да акыңа дуба кылар, сен үчүн Алла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ман бана лиллахи масжидан, бана Аллаху лаху бейтан фил жанна". Ким Аллах Таала үчүн бир мечит салган болсо, Аллах Таала ал адамга бейиште жакшыраак, андан жакшыраак үйдү берет дейт. Сунган. Бир күнү жаназаң окуй турган аалымдын атына тийбегин. Аллага жакындыр ар бири, башкага көңүлдө жок кири. Айтпасам болбойт го акыры, аалымдын атына тийбегин. Намыны булгадың, болбодум, ууланган этиңи тойбодум. Бир жолу кечир деп койбодум, аалымдын атына тийбегин. Сенин да акыңа дуба кылар, сен үчүн Алладан ак жол сурар. Айтчы сен, башка ким мындай жашар? Аалымдын атына тийбегин. Тынчтыкты тилеп дуба кылган.